Аты чуулуу казак блогери Айжан Байзакова өзүнүн Инстаграм баракчасына ачык жүргөн алкоголдук ичимдиктерди ичкен сүрөт, видеолорду бөлүшкөнү анын көпчүлүк катталуучуларын түйшөлтүп келет. Буга чейин анын жашоо стилине ыраазы болбогон эл эми анын жаңы төрөлгөн наристесине кам санай башташты. Бирок алардын баарына жооп кылып, Айжан пост жазып чыккан. Ал постунда мындай айтылат: «Мени балаңды карабайсыңбы дегендерге айтарым: балам дайыма мени менен, ал эне сүтү менен тамактанат. Мен кичинекей төрөлгөндөн кийин түнү 3 эле саат уктап калдым, ошондуктан убактым баарына кенен жетет. Мен үчүн сарсанаа болбой эле койгула», — деген мазмундагы пост жазып калтырган. Бул постко кайрадан эле көпчүлүк терс маанидеги пикирлерди жаадырса, айрымдар Айжандын баарына жетишип жатканына таң калгандарын билдирип, жакшы пикирлерин жазып калтырышкан. Булак Барометр Чекит KG. Биздин каналга жазылып, маалыматтардан кабардар болуп туруңуздар.